Билесиздер, азыр дагы ошондой реформалар бар, кооз айтылышы, бирок ишке ашпайт. Эмнеге? Башта башаламандык, бирин бирин укпаган бийлик. Мына өткөндө алты партияны шайладыңыздар, бүгүн дагы беш алты партия өтөт, күрөштөр өтөт. Анан алар барып туруп коалиция түзөт. Бирөө премьер министрди коет, бирөөсү министрди коет, башкасы башка жетекчилерди коюп, бийликти толук бөлүп алат. Анан премьер министр ишке киргенде, министрге эмне иштеп атасың, кызматтан кет десе, жанагы койгон фракция чыгат: «Эй, ал биздин кадр, керек болсо өзүң кетип калба», — дейт. Мына, туугандар, ушу менен реформа да токтойт, коррупция менен күрөшүү да токтойт, ишке ашпайт. Мекенчил саясий партиясы системаны оңдойлу деп сиздерге сунуш кылып атабыз. Системаны оңдош, азыркы үч маселени чечиш бул өтө оор, туугандар: коркунучтуу, жоопкерчиликтүү. Бирок мамлекетти оңдой турган бирден бир жол ушул, туугандар. Биз ушуга жетишибиз керек. Мына азыр баардыгы шымаланып, элди сатып алууга же бийлик менен коркутууга аракеттер болуп атат. Формакилерди толтуруп алган. Кээ бир айыл өкмөттөрдө 1,5 миң шайлоочу болсо, угуп атсаңыздар керек, азыр 3000, 2000ге чыгып кетти, туугандар. Формеки менен ким турса, акчаны болсо, шайлабасаңар, биз билебиз, чип айтып коет, чип көрсөтүп коет.